Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү балдарым. Бүгүнкү биздин өтө турган сабагыбыз 1-класстын кыргыз тил сабагы. Биз буга чейин дагы бул китеп менен жакшы таанышпыз. Бул китепти биз канчалык сүйүп, канчалык урматтап окусак, бизге ошончолук көп нерсени берет. Биз буга чейин да силер менен китеп эмнеге үйрөтөт деген теманы өткөнбүз. Китеп бизге көп нерсени үйрөтөт. Китеп менен канчалык дос болсок, биз ошончолук көп жакшы нерселерди өзүбүзгө алабыз. Туура сүйлөгөндү, туура окуганды, бирөөлөр менен туура тил табышып сүйлөшкөндү үйрөнөбүз. Ошон үчүн ар бир окуучу китепти сүйүп окууга чакырабыз. Анда эмесе баардыгыбыз китебибиздин 56 бетин ачабыз. Бүгүнкү биздин темабыз Абышка кемпирдин көмөчү. Биз буга чейин дагы силер менен бул жомок жөнүндө маалыматыбыз бар. Биз буга чейин да силер менен мультфильмден көргөнбүз, башка жомок китептерден окуганбыз. Мына ошол жомок китепти бүгүн кыргыз тилинде дагы мен силерге окуп берем. Анда баарыбыз чогуу угабыз. Илгери Абышка кемпир болуптур. Бир күнү алар көмөч жасашат. Көмөч тоболонуп качып кетет. Алардын алдынан аюу чыгат. Көмөч, мен сени жеймин. Жок, мага жете албайсың. Кубалап, абдан чарчап жетпейт. Алдынан коен чыгат. Коен, мен сени жеймин. Жок, сен мага жете албайсың. Коен абдан кубалап, чарчап жетпейт. Бара жатса алдынан түлкү чыгат. Көмөч, мен Абышка кемпирден качып кеттим. Аюу менен карышкырдан, коендон дагы качып кеттим. Эми сенден дагы качып кетем. Түлкү, менин кулагым жакшы укпайт. Жакын келчи, дагы жакындачы, тумшугума отурчу, деп өзүнө алдамчы түлкү абдан ыктап чакырат. Көмөч алданып жанына барат. Кана, сен мага санаганды билесиңби? Анда эмесе сен мага санап берчи дейт. Анда түлкү санайт. 1, 2, 3, 4, 5, 6 дегенде алдамчы түлкүнү ап деп түлкү кармап жеп коет. Жомок абдан кызык бекен. Анда эмесе жомокту мен силерге экрандан дагы көргөзүп берем. Бүгүнкү биздин жомок көмөч. Илгери бир Абышка кемпир болуптур. Бир күнү Абышка: "Байбиче, мага көмөч бышырып берчи" деп суранат. "Эмнеден бышырам? Унубуз да жок. Сен кампаны шыпырып, буун бурчтардан кырып чогултуп көр." Кемпири айткандай кылып, 2 уунучу чогултуп алып, каймак менен камыр жууруп, тоголоп көмөч жасады да мештин ичинде бышырып муздасын деп терезеге коюп коет. Көмөч жата бергенден тажап, томолонуп дөңдөн чөптөн жолго түштү да андан ары жол менен томолонуп жөнөйт. Көмөч томолонуп бара жатса, алдынан коен чыгат. "Көмөч, мен сени жейм. Жеме мени коен, андан көрө мен сага кандай ырдап берем уксаң?" Коен кулактарын тикчейтип, тумшап калса, көмөч ырдай баштайт. "Мен көмөчмүн. Кампадан шыпырылгам, кылчыктардан кырылгам, каймак менен жуурулгам, мен меш ичинде бышырылгам, терезеде муздатылгам, мен Абышкадан кетип калам, мен кемпирден кетип калам. Сенден коен оңой эле кетип калам" деп көмөч андан ары томолонуп кетет. Коен аны карап кала берет. Көмөч томолонуп токойдо бара жатса, алдынан карышкыр чыгат. "Көмөч, мен сени жейм. Жеме мени карышкыр, андан көрө менин ырымды уксаң?" Көмөч ырдай баштайт. "Мен көмөчмүн. Кампадан шыпырылгам, кылчыктардан кырылгам, каймак менен жуурулгам, меш ичинде бышырылгам, терезеде муздатылгам, мен Абышкадан кетип калам, мен кемпирден кетип калам, мен коендон кетип калам, сенден карышкыр оңой эле кетип калам" деп көмөч андан ары томолонуп кетет. Карышкыр аны карап кала берет. Томолонуп бара жатса, алдынан аюу чыгат. Балдарды тебелеп темсеп: "Көмөч, мен сени жейм. Кайдан сага мени жеме майтаман, андан көрө менин ырымды уксаң?" Көмөчтүн ырына аюу:
кулак төшөшү. Мен көмөчмүн, кампадан шыпырылган, кычыктардан кырылган, каймак менен жуурулган, меш ичинде бышырылган, терезеден муздатылган. Мен абышкадан кетип калгам, мен кемпирден кетип калгам, мен коюндан кетип калгам, мен карышкырдан кетип калгам. Аю сендей эле оңой эле кетип калам. Көмөч андан ары томолонуп кетет. Аю анын артынан карап кала берет. Томолонуп бара жатса, алдынан түлкү чыгат. Саламатсыңбы, Көмөч? Сен кандай татынакайсың? Кандай кып-кызылсың? Аны мактаган үчүн Көмөч кубанып кетип ырдай баштайт. Түлкү болсо угуп жатып, акырын ага жакындай берет. Мен көмөчмүн, кампадан шыпырылгам, кычыктардан кырылгам, каймак менен жуурулгам, меш ичинде бышырылгам, терезеден муздатылгам, мен абышкадан кетип калгам, мен кемпирден кетип калгам, мен коюндан кетип калгам, мен карышкырдан кетип калгам, мен аюудан кетип калгам. Сенден түлкү оңой эле кетип калам. Сонун экен, деди түлкү. Бирок мен карып калдым, кулагым жакшы укпайт. Менин мурдумдун учуна отуруп алып, дагы ырдап берчи, айланайын. Анын ырын мактаган үчүн андан бетер кубанып, түлкүнүн мурдуна секирип отуруп алып ырдай баштайт. Мен Көмөч, түлкү болсо аны деп жеп койду. Ушундай балдар. Балдар, силерге жомок жактыбы? Биздин китептегиден дагы экраныбызда кеңири берилген. Эми силерде ушуну менен биздин үйгө бериле турган тапшырмабыз китебиңердин 59 беттеги Абышка кемпирдин көмөчү деген жомокту окуйбуз. Түшүнүгүбүздү сөздөп айтып беребиз. Анан бул жерде жомоктогу эң акылдуу жаныбар кайсы жаныбар экен? Эң чоң жаныбарыбыз кайсыл жаныбар экен? Мына ушул эң акылдуу жана эң чоң жаныбарларыбыз кайсы жаныбарлар экен? Жана көмөчүбүз эмнеден жасалгандыгын айтып беребиз. Анан иштептерибизди алабыз. Иштептерибиздин 36 беттеги бул жердеги жомокту дал өзүндөй кылып 3 катарга булгабай көчүрүп жазабыз. Мына ушуну менен балдар, биздин бүгүнкү кыргыз тил сабагыбыз аягына келип жетти. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Саламатта калгыла.